Достор, мына биз көптөн күткөн турнирибиздин жыйынтыктоочу оюну болуп өттү. Ошондуктан турнирге өзүңөрдүн алтындай убактыңарды бөлүп, биздин турнирге катышып, өзүңөрдүн күчүңөрдү сынаганыңар үчүн мен силерге терең ыраазычылык билдиремин. Жигиттер, азамат, ушундай турнирлерге көп көп катышкыла. Андыктан мен силер менен азыр биздин турнирдин жеңүүчүлөрүн атап кетейин. Үчүнчү орунга 15 очко менен Аксы гильдиясынын оюнчусу Аксы С4 Баяман деген жигит үчүнчү орунду жеңип алды. Баяманга 100 алмаз. Экинчи орунга 19 очко менен Акола гильдиясынын оюнчусу Губка Разак деген жигит, Разакка 200 алмаз. Ал эми биринчи орунду жана ушул биз өткөрүп жаткан биринчи турнирдин жеңүүчүсү, чемпиону, Акола гильдиясынын мыкты оюнчуларынын бири Ауф А4М Абдыкадыр деген жигит жеңишке жетти. Алмаз, Абдыкадырга биринчи орундун призи 300 алмаз. Ошондуктан бүгүнкү жеңүүчүлөрдүн баарыңарды куттуктаймын. Ар дайым ушундай турнирлерге катышып, утуп жүрө бергиле демекчимин. Ошондой эле биздин турнирге катышам деп ниет кылып, катышпай калган жигиттер, буюрса, кийинки, насип кылсын, кийинки турнирлерибизге катышканга аракет кылгыла. Биздин каналга катталгыла, комментарий жазгыла, лайк баскыла. Анда эмесе ушул биздин турнирибиздин спонсору, Акола гильдиясынын негиздөөчүсү Абдыкадыров Алмаз Рыспаевич агабызга терең ыраазычылык беребиз, чоң рахматты айтмакчыбыз. Агабыз өзү спонсорлук кылып, өзүнүн акыл кеңеш насааттарын айтып, ушул турнирди уюштуруп өткөргөнгө жардамдашты. Ошондуктан, жигиттер, биз менен болгула, биздин каналга катталгыла, каналыбызды бөлүшкүлө башкалар менен. Кийинки турнирден көрүшкөнчө, жигиттер, аман болгула.